Азыр 600 үйдөн бир 70-80 фундамент баштаган, көбүнүн фундамент башташка каражаты жетишпей. Алайдын кулундары болуп, оштун кулундары болуп айтам. Жок дегенде барып бирден-бирден үйдү алып, капчитивки ошолорго ата болуп, ага болуп жардам бергиледи. Сиз айтканда 2 айдан кийин түш. Андан кийин бизге кереги жок. Кереги жок, кереги жок. Себеби, мына карап, кышында эмне кылабыз? Чөп алабыз. Худа каласа биз Эч качан сиздерди дайыма деп калтырып койбойбуз. Бирок өзүңүз деле урматыңыз менен келиңиздер. Аксакалдар сиздерден сураныш. Кээбир шариатта жок ысырап беришти токтотолу. Улан укам, кинем али кандай аял тууду экен, мелиндей уулду деп сени ушу тууган ата энеңе рахмат айтайын. Биз дагы ошолордун катарында ушундай бир эки үй бүлөгө жардам берели деп чечтик. Келгендигиңизден сиз чоң рахмат. Бул жолу Чоңлайдагы жер титирөөдөн жапа чеккендер менен жолугушууга президенттин кеңешчиси Икрам Илмиянов, Абдышүкүр Нарматов, депутат Улан Премов жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү келишкен. Максат элдин хал абалы менен таанышып, өкмөт тараптан аткарылып жаткан иштер менен таанышуу болуп саналат. Алмаш Сасенович салам айтты. Кудай буйурса мына ороодо чыккандан кийин өзүм биринчи Чоңлайга туугандарыма өзүм барып кабар аламын деди. Ошого чейин мен ойлоп турам, кээ бир үйлөрдүн уже ачылышы, кээ бир үйлөрдүн уже жарымынан көбү курулуп бүтүп калыш керек. Кудай кааласа жаңы көйгөйлөрдү ошондой көрүп ачып кетебиз деп ашыктанат. Жетекчилер алгач эле Карама кайылындагы эң шарты оор делген үй бүлөлөрдүн жолугушуусун башташты. Алгач эле Ибадат Мусаеванын ал абалы менен таанышып, жаңы турак үйүнүн курулушуна күбө болушту. Эки уулу менен калган жалгыз бой эне там салууга шарты жок болчу. Депутат Улан Премов үйдүн курулушун колго алып, уста акысына чейин камсыздап берген. Азыркы учурда Карама кайылында эң алдыңкылардан болуп, жаңы үйүнүн курулушу башталды. Шүйүшүңүздөр көрө азбесин, умуруңуздарга барака болсун. Шундай элден үмүт катып келгендигиңизден сиз чоң рахмат. Чоң окшоган жетим жесирлерге келип, элден кабар алып, биз үмүт, мындай үмүт күткөн эмес эдек. Сиздердин ушу алыстан келет деп. Келгендигиңизден сиз чоң рахмат. Улануун үй ичи бала чакасы менен тынч болсун. Элдин катарында дайым элдин алкышына жараган адамдардан болуп жүрө берсин. Башка эмне дейбиз? Алла ыраазы болсун. Ден соолугуңуз үчүн. Түш болуңуздар эми. Жакшылык болсун. Кызматына кыргыз мамлекети бар экен, эл бар экен мына. Майлы улан. Жыртыбыз бүтөрүп дегендей. Ишиңе ийгилик. Балдарым менен максатыңа жетип калат. Мен сени сүйүп жатам. Кудай кааласа. Өзүм келип кабар алып турам. Макулбу? Айылдыктар менен жолугушуу саат 11:00 айылдык мектепке белгиленген. Жолугушууда алгач эле президенттен салам айтылып, өлкө башчысынын акчалай белеги берилип жатты. Бул каражат Жекенде айыл өкмөтүнө берилип, айылдыктарга ооз ачар уюштуруу тапшырмасы берилген. Эми баары болуп атат, силерде айыл өкмөткө билдирип койсок шу, келгеч бир президенттин атынан ооз ачар өткөрүп, 100 000 сом берди. Силер ооз ачып бир бата кылып дуа берсеңиздер, элге, жерге деп батып турганда. Ал эми жолугушууда элеттиктердин алгачкы эле койгон маселеси курулушка акча каражатынын жетишсиздиги болду. Мамлекет тараптан узак мөөнөттүү кредит же кайтарымсыз сууда берилишин суранышты. Азыр 600 үйдөн бир 70-80 фундамент баштаган, көбүнүн фундамент башташка каражаты жетишпейт. Мындай мен өзүм эле салыштырып көрсөм, бир 9-10 патасы бар адам деле бардыгын сатса азыр арзан экен, иштерсеге жарабайт экен да. Ошон үчүн мамлекетте издесе табылса керек, ар бир үйгө бир 5 жылдык мөөнөт менен бир 200 000 кредитти сууда берип турбаса болбойт окшойт. Болбосом көбүбүз эле кышта эшикте калат окшойбуз. Сууда маселесине мен аны жеткирип барайын. Андан кийин анын жообуну Кудай буюрса эле губернатор ким же өзгөчө кырдаалдар министри Кудай буюрса анын жообун айтабыз. Болсо болот, болбосо башка баягы аракетине кылыңдар депчи. Мен аны жеткирип берем. Ал эми жеңилдетилген пайыздагы кредит маселеси буга чейин эле чечилген. Жолугушууда жеңилдетилген пайыздагы насыя алуу шарттары айтылды. Кредит РСК жана айыл банктары тарабынан берилип жатат. Айылдыктарды кызыктырган дагы бир маселе жардам иретинде топтолуп жаткан каражаттын суммасы болду. Анткени эл арасында качан берилет деген күдүк ойлор тараган. Чоңалайга өзүнчө жер титирөө боюнча, экинчиси өзгөндөгү жанагы жер көчкү боюнча экөө мындай теңме тең эле кетип атат. Сиз айткандай 2-3 күн мурун 23 миллиондун тегереги болчу, бүгүнкү күндө сиз айткандай 27 барып калды. Биз ойлоп атабыз бир жакын күндөрдө 30 ашат депчи. Эми сизге ошо боюнча суроо. Сиз айткандай 2 айдан кийин түш.
Ondan kim bizge kereki yok. Kereki yok. Kereki yok. Sebebi, ben kadar kışın demle kılaz, çoğala oldu. Karamık ayının turgundarı jer titirөөдөн кийин тынбай кабар алып, ар тараптуу жардам берип жаткан Улан Премовго ыраазычылыгын билдиришти. Бирок көйгөй дале толук чечилип бүткөн жок. Мында чогулгандар өлкө башчысы да чоңолайга бир келип кетсе дешет. Президент Алмазбек Атамбаевка эми элдин атынан, энелердин атынан рахмат айтыңыздар. Улан укам, эним али кандай аял тууду экен, лелиндей уулду деп, сени ушу тууган ата энеңе рахмат айтынайын. Максатыңа жет. Үй бүлөң менен аман бол. Şu mana kese ötkönde men jalgız boy enelerin köygöyün kozgop koydum edem mana Kudayga şu çetten jalgız boy enelerin köygöyü çeçilip atat. A maga jardam berbeseŋer dagı oşol başkalarga jardam bergeniŋer maga jardam bergendey bolup atat. Sebebi men baldarım çoŋoyup ketti. Rahmat aynan ay. Men barıp turup hareket kılam dagı koldan kelgen jigitterde Alaydın kulundarı olu, hoştun kulundarı olu aytam. Yok degen de barıp birden üydü alıp, kapı çitirki koşularga ata olup, aga olup, jardan belgiledi. Tura mı? Alemi Jolugushuunun andan arka bölümünde Prezidentin din işleri boyunca genişçisi Abdışükür Narmatov elde sağırdoğulukka çakırdı. Bundan sırtkarı din kızmatkerleri de jardam kolun sunaarın belgiledi. Agalay korozu bitirdin kaysi bir bölügün jaratılış kırsığından jabır tartkandarga kotorso bolot eken. Men bir koy çıkarsam, siz bir eçki çıkarsan, ar kim alvay alına jaraşa. Bu köp nerseni çessek bolup. Sadaka jariya. Mana darak oturalı degen, oturguzayın degen niyet kılış kerek. Aylana çörgünde mana manalar payda da. Erteng şu kuruluşun bir yerge jarayıbı? Jarayı. Nege ekpeybiz? Suuğuz bolso. Jeribiz bolso. Balkim kebi kırsıktar bizden kemçilikten bolup jürbösün. Kel oylonun boyluğu. Kelinizde hurmatlı Müslüman bir tuğan. Ekinci soğuk, jete turgan soğuk. Sadaka jariyadan kiyin, al köpürev salu, jolongdu gondu, egin tikkendik. Meşit dese meşitke şaravatat demek, meşitke emes. Mekteğin erdi ondu ola, bul, jalpı koğumu tiyeşelim masala. Kuda kalırsa biz eş kaçan sizlerden dayımı da kaltırıp koy boyumuz. Bırak özümüz dele urmatımız mı, kelinizdir. Aksakallar sizlerden soran iş. Kebir şariyatta çok israf perşinde tokta da olur. Ал арада жекенде айылына да жолугушуу белгиленген болчу. Негизинен жекенде айыл өкмөтүндөгү тургундарды эки жерге топтоп жолугушуу уюштурулган. Жер титирөөдөн жапа чеккендердин көйгөйлөрү дээрлик окшош. Ал эми жекенде айылындагылар облус борборунан жер караштырып берүү маселесин көтөрүштү. Алдыбыз 10-дон, аркабыз 5-тен балалуубуз. Бир экөөсүн Россиянын өкмөтүнө жайгаштырган болсок, бир экөөсүн чүй борборуна жайгаштырган болсок, калган үйдө Sizden bir suranç oştuğuna tarafından emini şu çoğalay yeli için çetirak yerden bu sayan bir törst sotükten bu sayan bu çastok bölbürsenizler. Hemen bayağı ben oylayıp duram bu meselenin tolu kaçtığına bırak hareket kılıp görelim. Hareket kılınız. Bugün bir yerden taza din soğuluğuna başka yedin işini bir variant da olup kalabı. Hatta çeki örülüp köçülügün bayağı kovusluğu aymaklarının tizmesine koşulup kalabı. Ona çıkıyor. Жекенде айыл аймагында учурда 251 үйдө курулуш кызуу башталган. Ал эми калгандары да тез арада турак жайларын жаңылоо иштерин башташы керек. Жергиликтүү бийлик мамлекеттик жардамдан сырткары демөөрчүлөрдү таап, суук түшкүчө жарандардын үйүн бүткөрүү аракетин көрүп жатат. Бүгүнкү күндө жалпы 251 үйдө курулуш жүрүп атат. Жекенде айыл аймагы боюнча. Анын ичинен 72 үйдө фундамент курулуп бүттү. 139 үйдүн фундаменти курулуп, подушкалары курулуп бузулуп атат. 50'den ашык үй кайрадан бузуп, уже курулушка даярдалып атат. Негизги максатыбыз буюрса эми ушул кышка калтырбай, ушул элибизди ушул үйлөрүнө киргизели деген аракеттер болуп атат. Президенттин кеңешчиси чоңолайга болгон иш сапарында Жекенде айылындагы жаракса абалга келген оорукананын абалы менен таанышып чыкты. Айылдык бейтапкананы кайра куруу тапшырмасы берилип, жакын арада курулушу башталары кабарланууда. Ал арада райондук оорукананын жаңыдан курулуп жаткан имараты менен да таанышып чыгышты. Дарот коргон айылында жайгашкан бейтапкананын курулушу июль айынын алгачкы 10 күндүгүндө бүтөөрүн курулушчулар айтышат. Качан? Буюрса. Буюрса 5-чи июль болуп. Бул жолку эли менен жолугушуусунда президенттин атынан келген Икрам Илмиянов элден айтылган көйгөйлөрдүн баарын тизмектеп алды. Эми аны өлкө башчысына жеткирип, тез арада чечүү жагы каралышы керек. Жолугушуунун жүрүшүндө жер титирөөдөн жапа чеккендерден эки үй бүлөнүн үйүн баштан аяк жаңылап куруп берүү милдетин өз мойнуна алды. Президенттин кеңешчиси райондук комиссия жакын арада эң шарты начар үй бүлөлөрдү аныктап беришсе, курулушту тезден баштаарын айтат. Жеке эле бүгүнкү келгенде мен эмес, ушул жерде Алай
Çoğalay öreğinden çıkan, çıkan oğul kızlar için tüp, canağında toğılık çetim, meçbir şartı yoktuğa yardım gördük oturttur. Rok kuday büyürse, biz de oşaların Katar'ında şunday bir iki bir bölüge yardım verildi tüp çeştik. Bu tez arada, şul gettin günden başlayıp, başlayız. Şul cahit sezonda onlara kontrol verişir gerek. Al millet deme, al aytılgan söz sözce kalata. Чоңлайда курулуш курууга 2 ай гана убакыт бар дешет жергиликтүү тургундар. Ага чейин жараксызделген үйлөрдү кайра жаңылап алуулары кажет. Ал үчүн мамлекеттен сырткары демөөрчүлөрдүн жардамы да аба суудай керек болуп турган чагы. Алыскы тоолу аймактагы курулуш убактысынын мөөнөтү өтө аз болгондугун даана байкап турган колунда барлар 1-2ден үй курууга камданып турушат. Канчада жакынкы 3 ай аралыгында бул аймакта курулуш иштери аяктап калат деп ишенип турат. Марат Акимбекулу Эдилеген Бердиев атайын чыгарылыш Чоңлай району.